Мен, Шайкулов Кубанычбек Карыбекович, 1980-жылы 24-февраль Жалал Абад областынын Жалал Абад шаарында туулганмын. Жалал Абад шаарынын тургуну боломун. Тулпар такси кызматында такси болуп иштейм. Бүгүн, 21-март 2020-жылы, WhatsApp түйүндөрү аркылуу өзүмдүн уюлдук телефонумдан Орто Азия жана Благовещенка айылдарынын оцеплениясына чыгып кеткен больнойлорду качып чыгып келип, больницага келип, шаардык ооруканада врачтарга тополоң салды. Маскалар жетишпейт, дары дармектер жетишпейт, спецформалар жетишпейт, врачтар бүт ишин тополоң кылып, ишин таштайбыз деген деп тараткан маалыматтын баардыгы жалган. Булар чындыкка дал келбеген маалымат. Мен ошол себептен кыргыз элинде кечирим сураймын. Жалал Абад шаарында абал тыптынч, туруктуу, эч кандай больнойлор качкан эмес. Жалган маалымат мунун баардыгы. Мен жалган маалымат тараткандыгым үчүн кыргыз элинден катуу кечирим сурайм. Кыргыз эли, мени кечирип койгула.